Жакында болуш керек, жакында. Бирден, бирден, бир туугандар, бирден, бирден. Бирден, бирден, бирден. Чык, сүйлө. Бирден, бир тууган, бирден, бирден. Буга чейин казак тарап менен эмне себептен сиздер сүйлөшпөдүңүздөр? Италияда ай сайын сүйлөшүп жүрөбүз. Ай сайын, ай сайын, ай сайын, ай сайын. Сиз бияка биринчи жолу. Ай сайын, ай сайын. Бияка төртүнчү жолу. Мен төртүнчү жолу келип атам Оренбургка, төртүнчү жолу. Марттан бери төрт. Талай байкени көрдүк, талай байкени. Болду, туруп тургулачы, туруп тургулачы. Мен өзүм лично канча адамды жөнөттүм башынан. Биз келгенде наргыларды эмеспиз, мына азыркы. Мен сизге дагы айтып берем, мен ар бир чыгышым. Мен мына жерде, эгер кийинки жума менин күнүм, кийинки жума төрөсөм, мага документ жасап бересиңерби? Ооба, жасап беребиз. Точно? Кетесиң буюрса, кийинки жума чейин. Дагы. Бир жума силер. Сен өзүң айтып атпайсыңбы? Биз уже терпение быз калды. Ошого чейин кетиш керек, булардын сөзүн алыш керек. Жок, биз уже чыдабай. Бир гана максат менен келдим. Кечээ күнү тапшырма түштү Москвага, элчиликке. Ошо, значит, бир кызматкерди бияка жөнөткүлө депчи. То есть уже биздин Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин жумушу казак тарапка кеткен, анан ошол маселе азыр кароодо. Буюрса, бул маселе буюрса чечилет болуш керек. Только бумагадагы адамдар кетет. Ошол жерде, мына жерден да бирөө жарымын калбасын деп 2 суткадан бери уктабай жүрөм менчи. Мына, жок, отурсаңар эми, мына карап тур. Силер мени карап тургула. Мына жерде азыр силер дальнейшийди көрө албай атасыңар да. Себеби мен 16-марттан бери, себеби билем. Калып кеткендер адам бар. 52 адам калып кетти. Ошондой болуп калбаш керек, туугандар. Могул жердегилер бирөөңөр да калбашыңар керек. Ошон үчүн сизме деген, себеби мына Кубадагы, рахмат. Ушундай чыгар жигиттерибизден колубуз кур эмес экен. Чынын айткандачы. Себеби ушул жерде берген тизме боюнча эл кетет. Эгерде тизмеден чыкпай калсаңар, Казакстанда, Россияда өткөрбөйт, туугандар. Ошон үчүн самый Угуп атасыңарбы? Көчөкү келип кеткен Аскат эч ким эмес ал. Он преступник, уже задержали, эч ким ал, эч ким эмес. Только бияк угабыз. Мен көргөм аны. Биздин максат Обошто отурган эле бала. Кыргызстанга кетиш туурабы? Мисалы үчүн, мына биз, мен мисалы үчүнчү. Эме командировка. Демек, силер пока бияктан кетмейинче, мен деле Оренбургский областка кетпейм эч жака. Ошондой. Все, и поэтому. Мен айттым го, үмүт кылып турайлы, кудайдан үмүт кылайлы. Без комментариев, угуп береличи. Просто мен мисалы мына бүгүн кечинде чечилет деп коюп туруп, алдай албайм сизди. Мисалы, эртең келип калса, бул эртең келет, экинчи күнү келет. В этой неделе, байке? Но мен ойлоп атам, ошол жумада чечилиш керек. Все, байке.